Ассалому алейкум, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөлөрү жана колдоочулары! Бүгүн биз Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын официалдуу сайтын жарыя кылып коюуну туура көрдүк. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын сайты иштелип чыкканда биз өзүбүзгө көп тапшырмаларды койгонбуз. Ошолордун эң негизгиси бул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын ачык, калыс маалыматын дүйнөнүн кайсыл аймагында болбосун өзүңүздөргө жеткиликтүү болушун көзөмөлгө алдык. Экинчиси, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын көз карашы, багыты жана өзүнүн идеясы болгон менен таанышууну ээн эркин болсун деп чечтик. Үчүнчү, эң негизги болгон маселе бул биздин партияга онлайн катталууну камсыздап берүү боюнча иш алып бардык. Бул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын дүйнөлүк желеде бүтүн.kg домени менен чыгат. Биз бул домен официалдуу түрдө бизге бекитилген. Баарыңыздарга маалым болгондой, бул доменди биз өзү сайт, партия кабыл алынгандан бери эле колдонуп келебиз. Бул сайтты баштаганда биз көп сунуштарды эске алдык. Ошолордун ичинде, ошонун негизинде мына үч бөлүкчөдөн койдук. Жалпысынын структурасын биз маалыматтык сайт түрүндө ачтык. Бул башкы бети, азыркы турган башкы бети. Башкы бетинде ортосундагы бул жалпы слайдер, маалыматтардын өзүнчө болгон, ар бир маалыматка тиешелүү болгон сүрөттөр чыгат. Оң жагындагы бул партиянын төрагасы Мадумаров Адахан Кимсанбаевдин бөлүкчөсү. Бул жерде Инстаграмга, Фейсбукка, Ютубка кирсеңиздер, катталсаңыздар болот жана ошондой эле өзүнүн өмүр баяны менен таанышсаңыздар болот. Ортодогу бул биздин келе жаткан бүтүн Кыргыз Республикасынын парламенттик шайлообуна болгон убакыттын артка саноо күнү. Азыркы күндө 252 күн жана 3 саат 55 мүнөт калганын көрсөтүп турат. Ортодогу бөлүкчө бул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын акыркы жаңылыктары чыгат. Оң жактагы бул «Мен макул эмесмин» жана «Менин укугум бар» деген биздин долбоорлордун эң негизги бөлүкчөсү. Бул аркылуу сиздер ошол биздин бөлүкчөгө кирип, өзү ошол боюнча маалымат алсаңыздар болот. Сол жагындагы бул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын официалдуу бекитилген программасы. Буну бассаңыздар, могу бурчун басып койгун, ошону бассаң, ушуну бассаңыздар, сиздер онлайн түрдө киресиздер PDF форматка. Кааласаңыздар, ушул жерден көчүрбөй эле таанышып алсаңыздар болот же болбосо ушул автоматтык түрдө көчүрүп алып, өзүңүздөр таанышсаңыздар болот. Андан кийинки бөлүкчө биздин соц тармактар: Facebook, Twitter, Instagram жана YouTube баракчалары. Ушул аркылуу сиздер бизге кайрылсаңыздар болот. Сол жактагы турган бул бөлүшүү сөзсүз түрдө сиздердин колдооңуздардын негизинде коюлган бөлүкчө. Ылдыйкы турган бул Адахан Кимсанбаевичтин өзүнүн Фейсбуктагы официалдуу баракчасы. Ушул аркылуу, ушул сөздү сиздерден сураныч, катталыңыздар. Бул жерде аудио материалдар жүктөлөт. Азыркы учурда Бүтүн Кыргызстан партиясынын гимни жүктөлгөн. Кааласаңыздар, ушул аркылуу кирип, өзүңүздөр угуп, көчүрүп алсаңыздар болот. Бул жак галерея, сүрөт галереялар, архивдеги сүрөттөр, жанагы окуядагы, мамлекетте болгон окуялар жөнүндө чагылдырган кыскача сүрөттөр. Ылдый жагында биздин, ылдый жагында мына бул биздин YouTube каналдын бөлүкчөсү. Бул жака 50 чакты видео материал жүктөлөт, акыркы 50 материал. Кааласаңыздар, ушул жерден тандап, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, түз кирип, биздин YouTube каналдан көрсөңүздөр болот бул материалдарды. Бул эки бөлүкчөдө биз башкы бетке сөзсүз чагылдырууну туура көрдүк. «Менин укугум бар» кыймылынын жана «Мен макул эмесмин» кыймылынын баракчасы, бөлүкчөсү. Бул жерде ошол акыркы жаңылыктар менен таанышсаңыздар болот. Ылдый жагында биз Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын Google картага бекитилген, Google картага регистрация болгон. Сиздерге, бизди көпчүлүгү сурашат, дарегиңер кайсыл жакта, кантип барсак болот деп. Ошол үчүн силерге баягы маалымат алганга жеңил болуш үчүн бул жака каттап, сайтка чыгарууну туура көрдүк. Асты жагында биздин бизге кайрылуу бөлүкчөсү. Ушул жерде көрсөтүлгөн даректер менен, маалымат менен, телефондор менен жана электрондук почталар менен бизге кайрылсаңыздар болот. Бул рубрикаларда жалпы биздин бөлүкчөлөр, бул аркылуу сиздер ичине кирип, өзүңүздү кызыктырган темага кирсеңиздер болот. Экинчи бөлүкчө бул атайын өзүнчө жаңылыктар бөлүкчөсү, баракчасы. Бул жерде биздин пресс борбордон чыккан официалдуу маалымат жана биздин атыбыздан кеткен маалыматтарды, соңку жаңылыктарды ушул бөлүкчөдөн көрсөңүздөр болот, толук формасында көрсөңүздөр болот. Кызыктырган маалыматтарды сиздер архивден издесеңиздер болот. Кийинки бөлүкчөсү, баракчасы Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын онлайн партияга мүчө болуунун электрондук арызы. Биз бул арызды эң негизгиси болгон юридикалык күчкө ээ болушун көзөмөлгө алдык. Ошол үчүн сөзсүз түрдө бул жерде жеке сүрөтүңүздөр жүктөлөт. Андан тышкары паспортуңуздардын эки бетин сүрөткө тартып жүктөйсүздөр. Эскерте кетчү нерсе, бул жүктөлгөн маалыматтардын баардыгы мыйзамдар боюнча сыр болуп сакталат. Ал партиянын тышкаркы үчүнчү адамдарга берилбейт. Бул баардык кызыл точка менен тургандардын баардыгын сөзсүз түрдө толтурууга керек деп көрсөтүлгөн. Андан тышкары жөнөткөндөн кийин сиздер ылдый баардык маалыматтарды жүктөгөндөн кийин сиздер бул «Жиберүү» деген бассаңыздар, бизге маалымат автоматтык түрдө келет. Биз бул жактан маалыматты алгандан кийин баардык толтурулган бөлүкчөлөрдү текшерип, жөнөтүлгөн паспорттун сүрөттөгү маалыматтарга текшерип, андан кийин сиздер менен байланышабыз. Байланышкандан кийин сиздерге, эгер өз эркиңиздер менен толтурган болсоңуздар, анда сиздерге партбилеттин, партиялык билеттин номери берилет. Ошол номер аркылуу сиздер бизге келип, автоматтык келип эле даяр партбилет алып кетсеңиздер болот. Кийинки баракчада биз өзүбүздүн аймактагы координаторлорду менен байланышууну жеңилдетүүнү туура көрдүк. Азыр бул жерде жалпы жети область көрсөтүлгөн. Андан тышкары ар бир районго жана аймактарга бөлүнөт. Ошол сиздерди кызыктырган, өзүңүздөрдүн аймагыңыздарда болгон координаторлорду жана колдоочуларды кызыктырган суроолор болсо же болбосо тактай турган маалымат болсо, ошол жерден издеп таап, байланышсаңыздар болот. Кабылдама баракчасында биз менен байланышуунун жолдору көрсөтүлгөн. Өзүңүздөр, мисалы, бул электрондук почта аркылуу сиздер биздин сайтка катталсаңыздар болот. Бул катталууда жаңылыктарга жазыласыздар. Электрондук почтаңыздарга сизге автоматтык түрдө жаңылыктар барып турат. Бул биздин дарек жана көрсөтүлгөн. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы сиздерди бул атынан сиздерге чоң рахмат, ушул видеону көрүп, убактыңыздарды бөлгөнүңүздөргө чоң рахмат.